Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, достор, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, Ютуб көрүүчүлөр, Ааламка бар каналыбыздын катталуучулары, урматтуу достор. Айтылуу Ноокат жергесинен жалпыңыздарга салам айтамын. Ноокаттын Ак Булак деген айылында турабыз. Буюрса, Ак Булактан бир дыйкандын аты, көрүп турасыздар, мына кашка ат, туугандар, сатууга чыгып атат. Бул аттын ээси азыр Күмүш деген акабыз толук маалыматын берет. Каны кандай, өнөрлөрү барбы, анан толук маалыматына сиздер менен биргеликте чогуу күбө болобуз. Туугандар, каналга сөзсүз түрдө катталып коюңуздар. Анан дагы ушул ат сүйүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, буюрса, бул атты сындаңыздар. Буюрса, сыныңыздардан өтсө, баалашып көрүңүздөр. Буюрса, мен баасын дагы сиздерге алып берем. Күмүш ака, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Жакшысызбы, ака? Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Келиң, учурашып коелу, а. Саламат, жакшысыңарбы? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Шүгүр. А, жаныбар, атты сатууга чыгардыңыз? Атты сатууга чыгардык. Ат боюнча эми маалымат бере беребиз. Кудай кааласа. Аттын биринчи жашын айтыңчы. Аттын жашы азыр 5 жашар, жазга 6 жашар болот. Жазгы 6 жаш. Жазгы көпкө 6 алтыбы? жаш. Жакшы. Мунун породасы кандай эми, каны кандай болуп калат? Мунун породасы, билбейм, мына өзүбүздүн эле жылкынын балдарынан. Кыргыз жылкыдан. Кыргыз жылкы. Жакшы. Бул эми өнөрлөрү боюнча айтпайсызбы, Күмүш ака? Өнөрүн эми эмне дейин, эми кол бала жылкы. Кол бала жылкы. Сынак. Улактарга чабып атасызбы? Балдар. Улагы эми 100 болсо эми улакка жарайт, жүгүрөт, чабылат, гала кирет. Галага Чапса кириш болот кандай да. эми? Жакшы элеби? Жакшы, колго жакын, үйүрү бар. Аттын мүнөзү кандай эми, колго жоош элеби? Аттын мүнөзү адамга жакын. Адамга жакын. Адамга өтө жакын. Бул 1,5 жаш тайынан бери өзүбүздө. 1,5 жаштан бери өзүңүздө? 1,5 жашынан келген. Каяктан алгансыз ошондо? Базардан эле алынган. Базардан эле. Жакшы, жаныбар. Мен бир көкүрөк баштарын, кашкабактарын көрсөтүп коеюн, а? Ооба. Буту колу тазабы? Буту колу таза, жеп ичишине гарантия. Ден соолугу таза, кудайга Ден соолугу шүгүр. жакшы, буюрса. Буту колдору таза. Жакшы. Бастыра бересиз, мынакей, туугандар, көрүңүздөрчү бир жакшылап. Атты сындайсыздар эми өзүңүздөр, жакшы бааны бересиздер. Мынакей, жаныбар. Күмүш ака, буну боюн өлчөдүңүзбү? Боюн өлчөбөдүм го, мен чамамда 1,60 чыкса керек. 60 чыгып калат, а? 60 Боюн чыгат. бирок өлчөбөдүм, эми 1,60 болсо керек деп ойлойм. 1,55тин үстү да. Жакшы. Аттын жеши жакшы экен, буюрса. Аттын жеши, кудайга шүгүр, жакшы. Жаш нерсе жете берсең, жей берет. Берсең, жей берет да, кайтарбайт буюрса. Кайтарбайт. Жакшы. Мынакей, туугандар. Күмүш ака, бир тишин дагы ачып көрсөтүп Маал коелу. маал, мына жоош тиштерин мына ачтыра берет. Ачтырабы? Кана, көрөбүз, кана, жаныбар. Так. Чыкпайт. Болду, болот, жаныбар, жакшы. Соорларын да бир жакшылап көрсөтөйүн, туугандар. Маал маал. 1,60тын буюрса тегереги, а? Ооба, 1,60ка барып калса керек. Тегереги. Буюрса, ден соолугуна жооп бересиз. Ден соолугу таза, ден соолугуна жооп берем, кудайга шүгүр, жаш нерсе. Улактарга эми чоңураак улактарга алып барылдыбы бул? Чоңураак улактарга эми мындай тамашага эле минилип барган. Анан мына өзүбүздө майда чүйдө улактарга үкөлөрүн бер десе берип, чаптырып, чаап, ойноп келишет. Жакшы. Жакшы. Атты үйүргө кошподуңузбу буну? Үйүргө кошконмун. Үйүрү дагы бар, а? Үйүрү бар. Жаныбар, жакшы. Анан бизде иштетет, ишти кыла берет. Иши дагы бар дең, а? Иши бар, үйүрү бар. Мынакей, туугандар, кошмойго ишке дагы кошсоңуздар болот экен буюрса. Жакшы. Эми, Күмүш ака, баасын канча дейбиз мунун? Баасын буну жакын кылып айтсам, 220 000 кеми бар. Сүйлөшүү жолу бар? Бар. Жакшы, болду. Туугандар, мынакей, 220 000 сом дейт. Буюрса, мен Күмүш аканын номерин калтырамын, байланышыңыздар болду. Күмүш ака, соодаңызды берсин анда. Хоп, рахмат. Мынакей, туугандар, атты жакшылап көрүңүздөр. Күмүш ака, бир аягын да көрүп коелу, жеңилдигин, а? Болуптур. Бир узундан коюп бериңчи. Болуптур. Мынакей, туугандар, бир туягын көрөсүздөр эми, кандай экенин жакшылап көрүңүздөрчү. Бер, кое бериң эми. Жаныбар. Жаныбар. Болду, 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 мынакей, мынакей. Болду, Күмүш ака, соодаңызды берсин анда. Мынакей, Күмүш ака өзү келсин азыр, жакын болуп жаныма. Күмүш ака, соодаңызды берсин анда, а? Болупту. Болду, мынакей, туугандар, атты көрөбүз.